Bincaş. 365. 323. 331 деген жоопторду айтты. Туура жоопту көрөбүз. 331. Азамасың адакан. Баштадык. Адакан жооп канча чыкты? 166 161 Минжаш 166 Адахан туура жоопту көрөбүз. 667 476 476 туура жоопту көрөбүз. Молодец. Минжаш даярбызбы? Баштадык. 943 978 минус 457 минус 212 минус 310 942 942 деген жоопту айтты. Туура жоопту көрөбүз. Азаматсың Минжаш. Даярбызбы Адахан? Баштадык. 5 алды жооп? Жок. Жооп жок. Туура жоопту көрүп коелу. Эжеке мен